Актарып ичкин, ай, сырымды, армандуу баштаймын ырымды. Кыямат дебей аңидейин да, кыздарың кыйган кылымды. Тырмактай кыздын, ай, минездеп да, тыя албай турамын ыйымды. Чырылдап көлдүн жээгинде калкым чырпыктай, өмүр кыйылды. Эр башын дайымо сыйлайбыз, эр сөзүн экин кылбайбыз. Аталар үйдүн тиреги, ал жагын биз даман ылгайбыз. Барктасаң эрлер аялды, бакытка тунуп жыргайбыз. Бирок аял зат деген, эй, асылдын азапталсаң өмүрү, арууларың сыздайбыз. Дагы ай сулуулардын ой камчоосун, ак дүйнөсүн булгайбыз. Эссиз өкүр жандарды неге элим бүгүн туйбайбыз? Манастын баатыр урпагы, эмнеге маңкурттукту тыйбайбыз? Тигил жасап жүрсөң, ой, ар неме жок экен андан ар эле. Жырткыч айбан, камкорлук жасабайт деген, ой, мал деле. Кызындай кыздың, ой, муунтуп да, кантип эркекмин дейт, ой, ал неме? 17 жашар кызыңа, о, жалган дүйнөң тар беле? Айзада бурулайлардын калкым күйүтү бизге аз белең? Ай сулуу сиңдим, эй, асылым, азапта турат, ой, акының. Ботом деп жердин бортоктоп да, боздоп бир турат, эй, жакының. Балапаным, эй, кетти деп, барсконуң турат, ой, буркурап. Кызгалдагым, ой, солду деп да, кыргыз эли турат, эй, чыркырап. Эчкирип ыйлап, эй, энеңдин ай сулуу эмчеги турат зыркырап. Айдай сулуу, ай, кызыбыз азаптуу тагдыр кечирди. Гүл ачар кездең, ай, аттиң айда, гүл тамырың да кесилди. Канатын гүлөр кезинде карлыгачыңдой түбөлүк да кара жерге дой бекинди. Өмүрүн кыйган, ой, камкорго өкмөттөн сурайм чечимди. Дароо өлүмгө чыгар деп өкүмдү, эгерде андай болбосо, эл өзү берет жазасын. Ошол элиме тапшыр зөкүрдү, эл өзү берет, эй, жазасын. Ошол элиме тапшыр.